Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ошский райондо жайгашкан ушундай жаңы курулуп жаткан домдун биринчи этажынан сатыла турган помещение бар экен, ошол жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Биринчи эле болуп мен сиздерге келүү жолун жакшылап түшүндүрөйүн. Адамдар ами эч нерсе көрө электей жаман карады го. Ошский райондогу Дада Баята кафесин билесиздер. Ошонун жанындагы жол менен бул жака 150 метр чыгып келсеңиздер, мына оң жакта Раян турак жайын көрө аласыздар. Строй компания Элит Строй. Элит Строй. Могул блок Д болуп калат, адашпасам. Ушу Д блоктун мына сол капталында биринчи этажда помещениябыз жайгашкан. Түшүндүрө алдым окшойт да. Ушундай сонун дом түшүп атат. Барып адамдар көбөйөт да бул жакта. Оңор адам болобу? Могул жакта Элистройдун офиси бар. Түз чыгып кетсеңиздер, привокзальный тараптан чыгып барасыздар. Ну, жакшы жер, мындай караганда. Сатыла турган помещенияны көргөзгөнү келдим, адрестерин түшүндүрдүм. Ушу сиздер көрүп жаткан 100 квадрат метрди ээлеген помещение сатылат. Бул жагы албетте эле двор жакты карайт. Ошол жактан деле вход болсо керек. Сквозной деп мага түшүндүрдү азыр. А бирок главный вход могул жактан болот экен, достор. Себеби ошо вороталар, парковочный место, скверлер ушул жактан болот окшойт менимче. Ушул жагы главный вход болот деди. 99,5 квадрат метр. Баасы дагы жакшы. Бул помещение сатылат. Ар бир квадрат метри 1000 доллардан, если нак акчаңыздар болсо. Анан жо бартер дей турган болсоңуздар, мисалы, квартира, үй, жер, машина, анда 1100дөн эсептелинет экен. Ошону айтып кой деди. Аракетти кыласыздар деген ойдомун. Номерин жазып коем ээсинин. Өзү менен сүйлөшө аласыздар. Ушундай сквозной болгон сатыла турган помещенияны алып коюңуздар, Кудай буюрса.